Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Урматтуу интернет катталуучулары, Аллах насип кылып биз Рамазан айында турабыз. Рамазан айында бизде бул айдагы биз жөн гана ибадат эле эмес, садака берүүчү, зекет берүүчү, ошолордун сооптору эселеп көбөйүүчү айлардын бири болуп, айлардын султаны болуп эсептелет. Ошонун ичинен эгер мүмкүнчүлүк болуп, байлар зекеттерин берген болсо, садакаларын берген болсо, көбөйтүлөт. Анын ичинде дагы бир садаканын ушул Рамазан айында гана бир басымдуулук кылып айта турган садака бул фитр садакасы болуп эсептелет. Бул фитр садакасы негизинен фитр деген ооз ачардагы садака деп айтылат. Бул садака кимдерге мүмкүн беришке? Бул колунда бар адамдар фитр садака берүү, оруз айында берүү болуп эсептелет. Эгер кембагал болгон болсо, онун өзүнүн каалоосуна калтырылат. Эгер кааласа фитр садака берсе, ал жакшы болот. Бере албаса, бериштик бул сөзсүз фарз эмес. Анан эгер колунда бар адам муну бергенде, ичиндеги боюнда бар балага дагы берип койгону жакшыраак деп айтылат. Жана фитр садаканы ким эгер бере турган болсо, акыркы күнгө, арапа күнгө жана айт намазга чейинки берген фитр садаканын сообу аябай көп болот. Мүмкүн болушунча ошонун өзүнүн дагы даражалары бар. Ар ким өзүнүн байлыгыга, мүмкүнчүлүгүгө жараша берген болсо, канчалык көп болгон болсо, ошончолук сообу дагы көп болот. Аллах насип кылып бардыгыбыз ушул фитр садаканы, мен азыркы күндө адамдардын жашоосу жакшы, ар бир адам берет го деген үмүттөмүн. Жана бергенге ар бирибизге Аллах мүмкүнчүлүк берсин. Ушундай жакшы Рамазан айындагы сооптор көбөйө турган жакшы айлардын биринде турабыз. Ар бириңиздерге мен сунуштайт эдим ушул фитр садаканы берип, мүмкүн болушунча ушул айдын соопторунан толук алышыңыздарды. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.